Кыргызымдын улуулугу анын карапайым мүнөзүндө, кыргызымдын сулуулугу анын жүрөгүндө, кыргызымдын тарыхы санжырада. Кыргыз тили бизге керек, биз кыргыздын уулубуз, эне тилин сактай билген жаңы доордун уулубуз. Кыргыз тили бар болсун, алмаз кара. Ар адамдын көркү эне тили менен. Адам эмес, эне тилин билбеген, эне тилин ыйык тутуп кадырлап, ичен деген инсан дүйнөдөн. Эзелтеден мөлдөй тунук тил менен эне атабыз алгач кире сүйлөгөн. Кылымдардан кылымдарга кымбат тил, айтчы мага, кимдер муну билбеген? Кадырыңды ар убакта даңктайлы, ар бир сөзүң көз каректей сактайлы. Бакыттын туу чокусу кыргыз тил, сыймыгыңды түбөлүккө даңктайлы. Орус тили жылдызда, биздин улуу заманда, бирок кыргыз кыргызча сүйлөбөсө жаман да. Эл туруп эне тилин унуткан бар, эненин сай сөөгүн сыздаткан бар, эл безер атка конуп куруткан бар. Эненин сүтүн эмип, тилин билбей, эненин белдигине башын ийбей, эненин тилин билбей, дилин билбей, эр кулдар көбөйдү го көктөн түшкөн, эли үчүн, жери үчүн жаны күйгөн. Эй, Каңгайсардын чоң коңур кар катуу оңбогур Алмамбетке жетерде Сараланын үстүнөн көмө коюп кетерде, Кыдыр ата карабай, кылча жанын аябай, кара калпак ыргагы, кабылан Манас ыргагы, капталынан калчага кайра тартып жетеми, алгаранын үстүнөн кайнаган калмак ичинен томолотуп, калчага томолотуп өттеми, ат үстүнөн Коңурбай учуп кетти барбайып. Аттан калча түшкөн соң алдын тагы алгара келгенине жел жетпей, желип чыга берерде, озомуртка тушу деп, өлчөлүү жери ушу деп, ак көк жебиштиң бир койдуңуз.